өткөл курак 1 жаш, 3 жаш, 7 жаш, 14-15 жаш, анан 38-39-40 жаш. Ушундай мал менен болуп турат да. Ушул өспүрүм курак жөнүндө сөз кылганда эле улуумун айтат да, биз ушунусу жок эле, чоңойдук элекке, бизди мынтип кежигеден ары бир салып койсо эле кетчү элек, азыркы эле балдар укмуш чыкты депчи анан. Бизде деле болгон ал. Бизде трудовая терапия деген көп болгон, орусча айтканда. Бизди эмгек өзү дарылаган. Коро мал, сыртта оюн, биз эч качан үңкүп интернетте отурган эмеспиз да. Биз чуркаганбыз, биз жылаңайлык жер тебелегенбиз, биз чөп жулганбыз, биз картошка отобонбуз. Мен өзүм шаарда чоңойгом, бирок ошентсе деле бизде бош отуруу деген болгон эмес. Мисалы, сөз тапшырмаларды берген ата энебиз кетип атканда, түнгө чейин киргиле дегенге чейин чуркап ойночубуз эсимде да. Бутубуз чоор болуп калгычачы. Ошонун өзү эле терапия болгон учурунда. Азыркы балдарда эмне үчүн бул өзгөчө көзгө урунуп атат? Анткени өткөндө интернеттен көрүп калдым, өспүрүм балдардын жер казып аткан. Керек болсо, күрөктү жерге туура кандай киргизиш керек билбей атат да. Бул өтө өкүнүчтүү көрүнүш бир четечи. Бүгүнкү күндө балдарыбыз аккол, чындыгында кара жумушка жок, жалкоо. Бул жагын ата энелер кичине кое берип жиберип атабыз да. Балдарды коркпой, үркпөй эле жумушка салыш керек. Албетте бул жерде кулчулук жөнүндө сөз болгон жок. Анан ошондо өткөл курак деген жеңил өтөт болсо да, анткени өткөл куракта адамдын организминде баланын гормондор оргуштап, мындай салыштырмалуу түрдө айтканда, океанда болдуңарбы? Океанды көргөндөр телевизордон деле көрөбүз го, жана толкун тим эле шарпылдап аткандай, баланын организминде ошондой гормондор укмуш болот да. Анан ал учурда бала же чоң адамдарга кирбейт, же кичине бала эмес. Анан карасаң бир туруп эле кичинекей баладай сүйлөйт, бир туруп эле чоң адамдай сүйлөйт да. Анан биз айтабыз да, эмне эле туруп эле жаш бала болуп каласың дейбиз. Жок, ошол нерсени айтпаш керек. Анан ата энелер өзүбүзгө пайдалуу кезде аны чоң дейбиз, өзүбүзгө пайдасы тийбеген кезде кичинекей дейбиз да. Ошол нерседен да абайлашыбыз керек дагы. Өткөл куракта биз бир нерсени унутпаш керекпиз. Ата эненин авторитети төмөндөйт. Достордун авторитети алдыга кетет. Ал анткени бул учурда досторунун арасында өз ордун табышы керек. Бул учурда ал досторуна көбүрөөк таасирленет. Бул учурда ал досторун көбүрөөк угат. Досторунун алдында абройлуу болгусу келет. Ата эненин аброю автоматтык түрдө түшөт. Бул учурда биз өспүрүм баланын тил албай жатканын мени сыйлабастык деп кабыл албашыбыз керек да. Бизде ошо ата энелерде мен тилим албай атат, демек мени сыйлабайт деп эле бүтүн чыгарып коебуз да. Жок, сыйлайт ал. Ал жакшы көрөт бизди. Биздин ата энелик статусубузду эч ким бурдабайт. Өмүр бою ата эне болуп калабыз. Болгону анын тил албастыгы бул сыйлабастык эмес да. Анын болгон азыркы абалы, психоэмоционалдык абалы. Анда болуп аткан көрүнүш. Тил албай койсо бул трагедия эмес. Байкайсыңар, өспүрүм балдар өздөрү бирдеке кааласа 100 жолу айтат, Ата качан? Ата телефон, ата. Кээде айланайын кулак мээм жейди, айлана алып берип тынчытчы мону деген учурлар болот го. Ошол эле мамиле кээде ата эне да кылыш керек. Биз бир айтканды угуп калыш керек дейбиз да. Мага кээде апалар келет, Сейиле же менин балам бир айтканды укпай атат дейт. Мен айтам, сизге тапшырма 3 күндө мага Кыргызстанда айланасызбы же өзгөчөңүздү айланасызбы, бир айтканды уккан бала таап келесиз, анан иштешебиз деп айтам да. Бар болсо десем, анан күлүп калат. Бир айтканды уккан бала жок да. Баланын табиятына туура келбеген талаптарды койбойлучу.